Assalamu alaikum tuğandar, kandaysızlar, amansızlar mı? Jalpı mırzalar, aydoçular, sağ salamatsızlar mı? Tuğandar, mınalı sizler ekrandan görüp turgan Toyota Camry 70-inci kuzuf Europei satka çıktı. O şaarında tez arada satılat. Avalı ayavay jakşı. Apapakay svette Toyota Camry 2019-cu jılı çıkkan salondon bir hajayın ötkön. Андан ары Кыргызстанга келгендигине болгону 4 айдын гана жүзү болуп тур. Алдыны карасаңыздар, аябай неябычтай чыккан. Караңыздар. Жогорку деңгээлде иштелип чыккандыгын крокодил катары эле көрөбүз. Көрүп атасыздар, өзүнүн капталкы тарабында родной дискаларында, летний дөңгөлөктөрүндө уну азыр жүрүп турат. Ичкерки салон комплектация максималдыгы бираз жетпейт. Анадан силерге чагылдырып бир катар көрсөтөлү. Электрокөтөргүчтөр, подогрев сиденья, кондиционер, мультируль. Пробег болсо 98817. Европейстерди билесиздер, өзгөчө ыкма менен эсептелинет. Алдыңкы панелдерин карасаңыздар, адам олтуруп айдаганга аябай ыңгайлаштырылып чыгарган Toyota Camry өзүнүн кара чехолдорунда автомат коробка, арткы салону дагы аябай кенен. Караңыздар, олтурганга кенен кесир түшүп чыкканга багажы дагы аябай кенен болот. Бул Toyota Camry'ни баса белгилеп айта кетүүчү жагдайы. Арткы стоптору дагы өзгөчө чыккан. Багажы дагы аябай кенен. Объёму 2.5 айдайсыздар. Караңыздар. Сиздер көрүп турган Camry'нин багажы бүт тетиктери ылдыйкы тарабында, күлүштөрү жана башкалары дегендей уна жүрүп турат. Сиздер болгону аласыздар. Айдайсыздар жана учасыздар. Документтер бүт бары жайында, баасы $28,000. Бир аз кеми бар экен, жакка болсо чалып сүйлөшүңүздөр. Апапакай Камриди ак жол той кылып миниңиздер. Кемин сүйлөшөсүздөр? Соодаңыздарды берсин. Биз кайттык. Тез кабар, эл кабар каналдарын көрүп туруңуздар.